Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле замандаштар, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз бул чыгарылышта экран астында турган арашон породасындагы койлор боюнча чагылдырып өтөбүз. Арасында сатылуучулар дагы бар, сатылбай тургандар дагы бар. Биз сиздерге маалымат катары дагы бир ирет ушул койлорду ээси менен тааныштырып өтөбүз. Бул койлордун ээси Мелис байке. Ассалому алейкум! Алейкум. Иштериңиз кандай болуп атабы? Так, Мелис байке, сейчас вы нам объясните, сколько здесь голов, сколько лет уже держитесь? Ну, давайте как-нибудь зайдем. Пойдемте, зайдем, посмотрим. Бул Мелис байкебиз, ээси. А бул жакта мына төл берип калыптыр. Сколько месяц их? Вот это? Это малыши где-то месяц, полтора месяца. Ну, чуть-чуть больше месяца. Бир айдан чоңураак, 1,5 айга чейин дейт. Арашанская порода, да? Да, арашан. Порода арашан. Көрдүңүздөр да, мына кызыл кулактары, узун куйруктуу, келишимдүү козулар экен. Сейчас туда зайдем. Пожалуйста. Каждый год малышей продаете, да? Ну, бывает, которые оставляют себе, что-то продаю. Кала тургандары калат дейт, кете тургандары кетет дейт. Сколько голов здесь? Ну, здесь 70 голов. Молодняк есть. 20 голов молодняк. 70 баш бар дейт бул жерде. Жаштары дагы бар экен, мына мындай. Вот это матки, да? Маленькие матки, Это, да? да, это им по годику где-то. Меньше годика есть. Да? Бир жаштан кичирээк экен булар азыр. Бир жаштан кичирээк жалаң ургачылар бул жерде. Чоң койлор. Вот это овцематки тоже продаете, да, или? Нет, овцематок не продаю. Только А, бул энелерин сатпайт экен. Учурда 70 баш деди. Арашан породасындагы. Анда эмесе биз сатылуучу койлорду дагы бир ирет көрсөтүп туруп, андан кийин агабыздан терең маалымат сурап өтөбүз. Только здесь возьмите, да, их? Или что? На поле тоже пускаете? Обязательно пасем, как это? Нет, пасем. Ведь сегодня только не выгнал. Сегодня. А зимой тоже пускаете, да, на Нет, поле? нет, все, еще пару дней, все. Только вот до Нового года пас. До Нового года. Да, все, зиму уже будет, уже окот А пойдет. летом куда? На жайлоо уезжаете? Нет, здесь пасем, рядом. По каналу, туда-сюда, на жайлоо. А не жарко будет? М? Жарко не будет? Ну, жарко будет, да, но мы все равно пасем утром рано и позже вечером выгоняем. А так, они в основном днем лежат дома в холодке, под деревом лежат. Мына туугандар, жазында дагы, кышында дагы ушул жерде кармайт экен. Эртең менен жазында ысык болгон үчүн өтө эрте коюп жиберем дейт, анан кечинде алып чыгам дейт. Азыр жаңы жылга чейин талаада бактым, азыр эми үйүндө эле дейт. Кышы менен ушул жерде болот жазга чейин. А бул арашан породасындагы койлор. Дагы бир ирет көрсөттүк. А там кочкорчики есть, да? Там кучкульчики есть, пожалуйста. Их будете продать? Да. Там на продажу специально. Биз өзүбүз бул агабызды издеп келдик. Учурда Бишкек шаарына жакынкы Конезавод айылында турат. Совхоз Фрунзе айыл өкмөтүнө караштуу, Студенческой аты. Туугандар, мына бул жакта сатылуучу кочкорлор бар. Булар козу кочкорлор. Бир ирет көрсөтүп өтөйүн. Караңгы болгон үчүн анча көрүнбөшү мүмкүн. Мен сиздерге кызыктуу, жөн гана интерес болуш үчүн мына азыр Чүй өрөөнүндөгү ушундай жакшы породалуу койлорду кармаган агаларды издеп таап атам. Мелис агабызга келип жолуктук. Мелис байке, скажите, сколько месяцев их? Здесь самый старший февральский. Самый старший февральский. Самый старший от февраля, вот 11 месяцев есть. 11, с февраля у меня окот пошел. А самый маленький? Самый маленький 7-месячный, майский. Вот отсюда вот есть малыши, вот на этой стороне тоже. Эти все малыши, это все маленькие. Кроме одного вот большой, это их отец. Отец покажем сейчас? Пожалуйста. Мына бул жакта турган могу чоң ушулардын атасы экен. А отец сколько лет? Вот 3 года, трехлетка. 3 жашта экен атасы. Мына козулар атасына эле жетип калыптыр. 7 айлык козулар. А бул жакта эң чоңу 11 айлык февраль, көпчүлүгү калганы майдыкы дейт. 7 айдан 11 айга чейинки козулар. Ну говорите, сколько спрашиваете за них? Стартовая цена. Стартовая цена 35. Я много не прошу, 35 тысяч. По 35. По 35. На выбор. Любой. На выбор, кругом. Кругом, круговой. Хоть маленький. Торговаться можно, да? Обязательно. Мы же люди, можно торговаться. Келип соодалашсаңыздар болот, 35тен сурайм дейт, кеми бар дейт. 35 миңден келип соодалашасыздар, на выбор дейт. Овцематки нельзя, да? Нет, овцематки. Только кочкорчики. Только кочкорчиков. Только кочкорлорду сатат экен, туугандар. Экран астында биз телефон номерлерди калтырып коебуз жана ошондой эле анын астында дагы видеонун ылдый тарабында майда болуп жазылган номерлерге дагы чалсаңыздар болот. А бул Мелис агабыздын арашан койлору. А сколько лет уже возьмете? Занимаюсь сколько лет? Да. Ну, давно, давно, Давно уже, уже, да? занимаюсь. Уже лет 10-12. Именно этой породы вот стараемся. Только арашанская? Да, только Всё, арашан. Да? Ну, еще сколько, вот это, как вам говорится, их отец в этом году поставили, да? Больше не поставите, да? Да, все, беру, беру. Я стараюсь через каждые 2 года менять. Каждые 2 года? Каждые 2 года менять. Обязательно. На всякий случай, если вы это продаете через 2 года? Уже другого запускаю, другого запускаю. Ар бир 2 жылда алмаштырып турат, туугандар, көрдүңүздөр. Ушундай. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктадык. Төмөндөгү телефон номерлерге чала бересиздер. Арашан породасындагы койлор мына ушул жерде кармалып турат. Бишкек шаарына жакынкы адрес. Бул жакта төл берген койлору чоң койлор экен. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Биздин видеого класс басып, комментарий калтырып, жакындарыңыздар менен бөлүшүп кетиңиздер.